Ассалому алейкум, урматтуу жакшылар, көңүл буруңуздар. Арзан жер издегендер барбы? Анда бул видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар. Бүгүн биз сиздерге Ош Алай негизги трассасы Баш Булак айылынын Өжөр жаңы конушунун башталыш тарабында мына ушул тегиз жерге жакын жердеги 5 соток жер тилкеси 1 180 000 сомго бааланып, сатыкка чыккандыгын маалымдайбыз. Өтө шашылыш түрдө. Эгерде реалдуу клиенттерге жакшы түшүп берүү жолдору каралган, документтери так. Келүү жолдорун биз сиздерге көчө тараптан бир катар тартып көрсөтөлү. Андан кийин сөзүбүздү дагы ушул жерден улантабыз. Биз айткан жол менен түз кирип келе бересиздер. Болжол 250 же 270 метрдей ичкери кирип келсеңиздер, жолдун сол тарабында катар катар үйлөр түшкөн, достор. Сатыла турган жерибиз дал ушул үйдүн алдыңкы тарабында жайгашкан. Мындан кийин дагы бир чек жайгашкан, андан кийин мына ушул сокмо дубалдан салынган үйдү көрөсүздөр. Болжолдоп мына ушул үйдүн алдыны элестете бериңиздер. Узун туурасын сиздерге айта турган болсок, көчө тарабы 14 метрде түзсө, эки капталы 32ден, төр тарабы бир аз кененирээк, ал 18 метр, 17,9 экен да. Эми чек араларын көрсөтүп коелу. Чек аралары мына ушул кагылган казыктан, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, казыктан түз чыгып бара бересиздер. А бул жагына 14 метрди эсептеп, мындан түз чыгып барсаңыз, тетиги ажаткананын бурчуна буюрса барып калат. Сатыла турган баасын сиздерге айттык: 1 180 000 сом. 5-10 миң сом эле ырымына түшүрүлүп берилет. Ушу акча зарыл, срочно сатыш керек. Такап эле сиздерге арзан айтып койду, достор. Ушундай арзан жерлерди колдон чыгарбаңыздар. Жора жолдош, тууган урук, тааныштарга, бүт баардыгына максималдуу түрдө ушул видеону жөнөтүп коюңуздар. Жакшы бир сооптуу ишке шериктеш болуп калышыңыздар толук ыктымал, достор. Эми мечит, мектеп, бала бакчаларга жакын, трассага жакын. Мынау 250 метрдей эле чыксаңыздар, Ош Алай негизги трассасы. Бул жерде дүкөндөр бар, соц объектилер бар. Кичине ылдыйраак түшсөңүздөр, буюрса, жанагы Баш Булактын өзүнүн мектеби бар, бул жагында айыл өкмөтү бар, бир аз ылдыйракта мечиттер бар, айтор ушундай. Анан Өжөр жаңы конушуна дагы буюрса соц объект түшөт, мечит, мектеп, бала бакчалар мына ушул дөңсөөнүн наркы тарабында, ал дагы жакын болуп калат. 5-10 мүнөттүк эле соц объектилерге, мектеп, бала бакчаларга барып, балдарыңыздар жакшы билим ала берет да. Эми суу маселеси: суу келген, мына жашарып, бүт баардыгы мурунтан бери эле жашап келген элдер. Суу келген, кадимкидей тартып алып жашай бересиздер. Буюрса, сиздерге насип кылган болсун, тапканыңыздарга Жараткан өзү берекесин берсин, соодаңыздарды берсин. Ээсинин номери экран астына камтылган, өзүңүздөр чалып, байланышып, келип көрүп, соодалашып ала бересиздер. Анан көп түшүп бербейт, достор, жакындаштырып эле айтып койду. 5-10 миң ырымына гана түшүрүлүп берилет, достор. Документтери так, кызыл китеби колдо турат, достор. Насип кылган болсун, туугандар. Мына үйлөрдү салып атыптыр, тегиз жер эмес экен дебеңиздер, мына үйлөр салынып атат кадимкидей эле. Эң негизгиси мына жолдун бою да, жакшы жерде, трассага учкан бойдон жөө бассаңыз, 2 мүнөттүк жол.